Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган бир аттын гиганты, бир чоңу келишкени сатууга чыгат экен. Жакшы чабандестердин колунан чыгып атат. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Аттын чоңун издесеңиздер, баягындай пай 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 дечү ат издесеңиздер, мына байланышасыздар аттын ээси менен, Мыктыбек менен. Мыктыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аттын өтө гиганты, чоңу баягы сандыктагысы чыгат экен буюрса. Ооба. Өтө күчтүү чыгарылыш болот окшойт көрүүчүлөргө. Мындай ат баягындай бир чыгат деп койчу эле, ошондой бекиткен аттардан чыгат экен, баягындай сандыктагы аттардан. Чоң, кудай кааласа. Сын десе сын бериптир, бир эки ат эле экен мындай караганда, жаныбар, көз тийбесин. Эми бул аттын маалыматын көрүүчүлөргө, узактан жакындан көргөн көрүүчүлөргө жакшы кылып жеткирсек, чабандоз, кичине токтотуп турсаң, эми мындай маалыматты жеткирип алайлы. Канча жаштагы ат болду эми, жашы канчада аттын? Жашы 6 жаш. 6 жаш. Жаныбар бою өтө бийик экен, э? Бою бийик. Канча чыгат бою? Бою 75 чыгат. 75кө өлчөп алат алган адам. Өтө көкүрөк, моюндары да узун, кабактары бир кашкалары да башкача экен. Породасы кандай аттын? Породасы Россия аттынчы. Россия, орус жылкысы. Орус жылкысы. Казыктары, туяктары таза. Таза. Эки туяк ак экен. Калатып койдук. Така жаңы. Бул эми улак көрүп, үйүргө коюлуп жүргөнбү? Россиядан качан келген? Бул ат тайынан келген. Тайынан келген. Бирөөгө сатканбыз. Андан кийин кайтарып алганбыз. Сатылып алынганбы бул кайра? Бул основной эми бул ручной, колдо, айгырда коюлуп эле жүрдү да. Ручной коюлган. Эми мындай аттан үйүр алыш керек да, баягындай кулун алыш керек дегенде, э? Алыш керек. Ооба. Быйылкы сезон десе улакка чыккан жок. Чыккан жокпу? Быйылкы сезон улакка чыккан жок. Чабандоз, эми мындай бастырып көрчү. Эти семиз, рас. Азыр дагы эти бар экен, эттүү экен, э? Чапкылабай эле, мындай эле көрсөтүп коелу. Мындай ээсине жакшы жетсин, э, бирөөгө жакшы буйрусун дегендей. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп берилет буюрса. Өзү ат мындай Видео эле айтып турат бул. көлөмдүү, баягындай чоң болгону менен жеңил окшойт, а, жеңилдиги. Жеңил. Буроолору оңго, солго, баардыгы жайында. Кеп эме берилет ден соолугуна. Баягы эми кандай улактарга чабылган мурда? Бул эми аламан эле. Аламан улак. Бирдин аты ошондо биринчиге иштейт. Алды, алды. Алдына. Мына аркаларыны көрүңүздөр, туугандар. Секен бастыра берсең, мына чаткаяктарын таптайлы, туугандар, 75кө өлчөп аласыздар. Кличкасы кандай аттын? Кличкасын эми Император деп койдук, баягы императорго окшотуп эле. Баягы легендарлуу императорго окшоттуруп. Ооба, ошого окшотуп император. Император деп коюлду. Императордун эми мындай реальный келип, кардары болсо, бирөөгө жаккан болсо, келип көрүп, үстүндө акча санаса болот, а? Болот. Ден соолугуну текшерип, минип көрүп. Боюн өлчөсүн. Бер бур. Мына буруп койчу мындай, дагы бир ушундай токтотчу мындай. Императорду мына мүчөлөрүн караңыздар. Императордун эми мындай чоң аттар чыкканда көп эле сыр келишебиз деп коет, эми мындай калыс эле баасы айтылабы? Биздики мындай кыргызча эле али. Айтайлы. Дыйканча эле. Чөнтөгүнө карап чалат да аларман. Ооба. 550 000 сом дедик. 550 000 сом, сомго. Кудай кааласа, дагы сүйлөшүүлөр жүрөт да. Эми номерлер канча менен? Мынакей, туугандар, императордун баасы айтылды. Сиздерге жаккан болсо, номерлерди айтып өтсөк: +996 70 770 менен 52 82 00. 52 82 00 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар.